Достор, кандайсыздар? Ушул сайт жөнүндө мен видео чыгаргам, бекер майнинг иштетип, акча чыгарсаңыздар болот деп. Ошол видеомо азыр баягы улантып, ошо акчаны чыгарып көрсөтүп берейин. Бул сайттан чын эле без вложения, 1 сом акча салбай, ушинтип майнингди иштетип койсоңуздар, өзү акча иштеп берет. Анан ошодон өзүнүн токенин алмаштырып, чыгарып алсаңыздар болот. Бул видео жөнүндө толук маалыматты мен описанияга биринчи видеону таштайм. Ошону көрүп, регистрация болуп, анан дальше иштеп, дальше чыгарып алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, бизде мынакей мындай токен чогулат да. Бул токенди чыгарганга болбойт, бул токенден түшкөн пайданы чыгарганга болот. Мисалы үчүн, бул жерге киребиз. Кирип туруп, сиздерге, мисалы үчүн, мына жерде сиздерге топтолот ушул токенчи. Мисалы үчүн, менде азыр 30 бар экен. Ушул жер 150 болгондо, кадимки долларга алмаштырып алсаңыздар болот. Обменять кылып, алмаштырып, анан чыгарып алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, менде азыр балансымда 3 доллар бар. Мен өткөндө да чыгаргам акча, өткөндө дагы чыгаргам. Азыр дагы ушул акчаны чыгарып, сиздерге көрсөтүп берейин. Мынакей, «Перевести» деген жерди басабыз. Мына, минимальный акча чыгаруу 2 доллардан өйдө чыгарып берсек болот экен. Бизде 3 доллардан ашык акча бар. Бул жерге USDT BEP20нын адресин алып келип коебуз. Мына, мен USDT BEP20нын адресин Bybit биржасынан алып жатам. Мына, бул жерге, мисалы үчүн, BEP20нын адресин койдум. Бул жерге максимальный канча доллар бар болсо, ошону жаздым. 1 доллар канча акча чыгарсак дагы, 1 доллар комиссия алат экен. Ошондо биз 3 доллар 73 цент чыгарсак, биздин балансыбызга 2 доллар 73 цент түшөт экен. Азыр «Отправить» басабыз и бул жерге паролду жазабыз. Мына, паролду жазгандан кийин, анан «Подтвердить» басабыз. Мына, биздин акчабыз кетти, азыр процесси болуп турат. Достор, 3.73 чыгаргам, 1 доллар комиссия алып, 2 доллар 73 цент жанагы USDT менен түштү. Мына, ушул сайттан чыкты, достор. Ошого жөн эле регистрация болуп, ушул биринчи видеосун жөнөтөм описанияга. Ошол жактан көрүп, регистрация болуп, майнингди иштетип коюңуздар. Анан ушинтип бекер токен алып, аны USDT га алмаштырып, чыгарып алсаңыздар болот. Ушундай без вложения сайт экен. Көбүңүздөр сурап каласыздар, без вложения сайт чыгарчы деп. Мына, ушул сайтта иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.